Бүгін Жогорку кеңештин төрағасы Нурланбек Шакиев түрк мамлекеттердин парламенттик ассамблеясынын башкы катчысы Мехмет Сүрөя Эрди кабыл алды. Жолугушууда түрк парламенттик ассамблеясынын ишмердүүлүгүнө байланыштуу маселелер талкууланып, ассамблея алкагында парламенттер аралык алаканы арттыруу тууралуу сөз болду. Нурланбек Шакиев быйыл Чолпон Ата шаарында түрк парламенттик ассамблеясынын кеңешинин жыйыны жана 11-чи пленардык отурумо ийгиликтүү өткөнүн эске салып, анда кабыл алынган бардык чечимдер аткарылышы керек. Айрыкча 2023-2028 жылдарга мерчемделген иш-чаралардын планын ишке ашырууга өзгөчө көңүл буруу кажет. Мында түрк парламенттик ассамблеясынын салымы чоң экени анык деди. Өз кезегинде башкы катчы Мехмет Сүрөя Эр Кыргызстан түрк мамлекеттеринин уюмун түптөөчүлөрдүн бири экенине токтолуп, өзү жетектеген парламенттик ассамблеяда бир тууган элдердин кызматташтыгын арттыруу максатын көздөрүн кошумчалады. Агалай катчылык тарабынан жасалып жаткан иштер тууралуу учкай маалымат берип, башка парламенттик уюмдар менен да жигердүү иш алып барып жатканын белгиледи. Андан тышкары жолугушууда алдыда пландалган иш-чаралар тууралуу да сөз болуп, анын ичинен ассамблеянын тармактык комиссияларынын отурумдарын уюштуруу маселеси көтөрүлдү. Тагыраагы кийинки жылы түрк парламенттик ассамблеясынын социалдык, маданий жана гуманитардык маселелер боюнча комиссиясынын отуруму Кыргызстанда өтөрү айтылды. Эскерте кетсек, кезек боюнча түрк мамлекеттердин парламенттик ассамблеясынын учурдагы төрагасы Нурланбек Шакиев болуп эсептелет.